быйыл вич спидке каршы эл аралык күн кыргызстанда глобалдык тилектештик жалпы жоопкерчилик деген жалпы ураандын алдында өтөт коронавирус пандемиясынан улам вичтин алдын алуу жана дарылоо боюнча бардык программаларга да өзгөртүүлөр киргизилди республикалык спид бирикмесинин маалыматына караганда быйылкы иш чаралардын баары онлайн форматта өтөт вичтин алдын алуу жана дарылоо вич менен жашаган адамдарга байланыштуу программалар тууралуу сөз болуп маалымат каражаттарынын блогерлердин жана дарыгер арасында жүргүзүлгөн сынактын жыйынтыгы чыгарылат ушул айда кыргызстанда вич илдетин жуктуруп алгандардын расмий катталган жалпы саны он миң эки жүз он тогуз кишиге жетти алардын тогуз миң кыргызстандын жараны болсо беш жүз жетимиш экиси чет элдиктер ооруга кабылгандардын эки миң беш жүз жыйырма каза болду вичке кабылгандардын алтымыш төрт пайызы эркектер болсо отуз алты аялдар түзөт